Ширктен кийинки эле эң чоң күнөө дүйнөдө, балдар, адам өлтүрүү. Ислам дини адам өлтүргөндү эң чоң күнөө деп тааныган. Бүгүн кээ бир адамдар мусулмандарды жамандайт, мусулмандар адам өлтүрөт, адам өлтүрөт деп мусулмандар жаманатты кылып атат. Алар исламдан кабары жок, ислам душмандары болушу мүмкүн. Исламдын Курани Каримди, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадистерин окусаңар, эң адамдын аброюн, нафсыны сактаган дин, адамды сактаган дин ушул ислам дини гана. Ширктен кийинки эң чоң күнөө ислам дининде бул эмне экен? Адам өлтүрүү. Алар Аллах харам кылган адамдарды өлтүрүшпөйт. Илля бил хак, бир гана акысы менен, себеби менен болсо болот, болбосо себепсиз кан төкпөйт, адам өлтүрбөйт дейт. Ислам дини эч качан адам өлтүргөнгө чакырбайт. Адам өлтүргөн ары турсун, адам өлтүргөнгө себеп болгонго да уруксат бербейт. Хадисте Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айтат: ким бир адамга нисф калима, жарым сөз айтып, адам өлтүрүштүгүнө себеп болгон болсо, кутиба фи вajhihi аннаху, анын пешенеси жазылат дейт, ага жазылып коюлат: маюсу мин рахматилlah, аиса мин рахматилlah, Алланын рахматынан алыс болду деп жазып коюлат. Өлтүргөн жок. Уктул деген сөз араб тилинде өлтүр деген сөз. Ук деди, нисф калима, жарым сөз. Өлтүр деген жок, деп эле койду. Ошол сөзү үчүн ага Аллах субханала таала эмне кылат дейт? Алланын рахматынан алыс болду, үмүтүн үздү деп жазып коет дейт. Исламда Алла инсандын кадыр баркы ушунчалык жогору, башка андай дин таппайсыңар, туугандар. Ошон үчүн ислам дини эч качан адамды өлтүргөнгө чакырбайт. Адамды жанын, аброюн, нафсын сактаган чыныгы таза дин бул биздин ислам динибиз. Мына жерде да Аллах таала айтат: Аллах харам кылган адамдарды өлтүрүшпөйт илля бил хак, хак жолу менен. Хак жолу менен дегени, кээ бир учурларда өлтүргөнгө туура келип калат. Мисалы, кысас. Бирөө бирөөдү өлтүрүп салды, эч бир себепсиз өлтүрүп салган болсо, анда кысас болот. Кысас дагы бул шариаттын өкүмү. Ошодон өч алуу үчүн тигини дагы өлүм жазасына тартабыз. Бул бир сүрөтү болот. Экинчи сүрөт муртат болуп калышы мүмкүн. Муртат болгон учурда дагы кээ бир учурларда аны өлтүргөнгө туура келет. Үчүнчү сүрөтү, мисалы, зына кылды мухсин адам, аялы бар адам зына кылган болсо, шариятта ошол жамандыктан сактаныш үчүн аны дагы өлтүргөнгө уруксат берет. Бирок бул качан? Бул, балдар, баягындай адам жекече кылбайт бул амалдарды. Бул соттун чечими менен, казынын чечими менен, чечим чыгарылгандан кийин гана боло турган нерселер. Кыскасы, аяттагы илля бил хак дегени, адамдарды бир себеп менен гана болсо өлүм жазасына тартат, болбосо ислам дининде эч качан эч бир адамды өлтүргөнгө уруксат бербейт, мусулманды дагы, кафирди дагы. Нафс, нафс деген инсан деген жок. Нафс дегенден билинди, ар бир жаны бар нерсе, ар бир жаны бар нерсени жөндөн жөн өлтүргөнгө уруксат берилбейт. Ал мусулман болсун, кафир болсун, ал ит болсун, мышык болсун, башка жандык болсун, эмне болсо өлтүргөнгө уруксат берилбейт мутлакан. Албетте, жаныбарларды эки гана сүрөттө өлтүргөнгө уруксат берилет, билип алгыла. Эки гана сүрөттө: биринчиси жалбул манфаа, экинчиси дафул мадарра. Жалбул манфаа дегени пайда үчүн, пайдалануу максатында жаныбарларды өлтүрсө болот. Мисалы, койду соёсуң, койдун этин жейсиң, сенин пайдаңа. Малдын этин жейсиң, жылкынын этин жейсиң, бул эмне болду? Сенин пайдаңа. Пайдаң үчүн ошону бисмилла деп союп жесең болот, адал. Дегенде мутлак нафста бул да кирет. Эмне болду? Өзүңдүн пайдаң үчүн өлтүрсөң болот. Бисмилла деп союп жедиң, бул халал сага, шарият уруксат берет. Жебейсиң, ичпейсиң, жөн эле ойноп атасың, аны союп ойноп атасың, атып ойноп атасың, уруксат берилбейт. Ууга чыктың, ууга чыгып, ошол кийикти же коёнду атып алдың, бисмилла деп союп жеймин деп этини, халал. Жөн эле атканга чыгып алып, жөн атып ойнодуң, жебейсиң, ойноп атасың, нажайыз, чоң күнөө. Сен бир гана өзүңдүн пайдаң үчүн гана кыласың. Хадисте Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айткан: жааны жаага мишень кылып, жаныбар нерсени, тоокту, мышыкты коюп атпагыла деген, атпагыла деген. Ал Аллахтын бир махлугу, ага өлтүргөнгө укугуң жок. Өлтүргөн биринчи учуру пайдага, өзүңө пайда керек болсо, ошо пайдалануу максатында гана аларды союп жесең болот. Болбосо жөн эле союп таштап койдуң, эч ким жебейт, жерде калды, ылайда калды, бул чоң күнөө. Же өлүп калды өзүнөн өзү эле, бул чоң күнөө. Аттың терисин алам дедиң, болот, пайдалануу үчүн аттың. Жөн эле атып салдың, калып кетти, болбойт. Биринчи сүрөтү. Экинчи сүрөтү дафул мазарра, жамандыктан сактаныш үчүн, зыяндан сактаныш үчүн. Бул учурда дагы башка бир жандыкты өлтүрсө болот. Мисалы, бир ит бар, сага келип зыян берет, койлоруңду жеп кетет, чөжөңдү жеп кетет, уртап кетет, башка кылат. Же мышык бар дейли, чөжөлөрү жеп коет, тоогуңду жеп коет. Анда ошол жамандыгынан сактаныш үчүн аны өлтүрсөң болот. Дафул мазарра. Жамандык кылбаса, пайдасы да жок болсо, жөндөн жөн эле аны атып же союп таштаганга акың жок. Шарият ага уруксат бербейт. Ошондуктан дегенден, нафс деген сөздөн билинет, ал мутлак жан. Жан бар инсан да болушу мүмкүн, ал жаныбар хайван, айванат болушу да мүмкүн. Алар Аллах харам кылган жандыкты өлтүрүшпөйт. Илля бил хак, хак жолу менен, бир себеп менен гана өлтүрөт, себеп болбосо жөндөн жөн эле аларды өлтүрбөйт деген аят.